Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Мен ушу Чүй элинин атынан кайрылат да, могу азыркы талапкер Садыр Жапаровго. Тегерегиң баарын бандиттер менен толтуруп алдың го, туура эмес. Мынакей, биз бийликке бешинде адилетсиздик болгон үчүн чыктык да, каршы болупчу. Азыр ошо биримдикке, мекенимге, Кыргызстанга чуркаган байлардын баары тең бүт уялып эле сени колдоп чуркап жүрүшөт. Адилеттүүлүк каякта? Элим менен болом деп коюп, бүт баары тең туура эмес кетип баратат го сеники. Биз, чүй эли, сага каршыбыз, колдой албайбыз. Каяктагы адилеттүүлүк? Айткан сөзүң баары эле калп болуп калды го. Эмне деп айттың эле? Кумтөрдү элге алып берем деп коюп, чыккандан кийин Кумтөрдү алтын калбай калды. Райым миллион камалат деп, камалбай калды деп. Райым, ушу Райымдын азабынан мынакей Сооронбай кетип калды кызматынан. Эми азыр тиги баары тең минтип коюп кыйратам, жомок айтыпчы, анда эменин баарын токтоткула. Биз каршыбыз, могу чүй эл. Сени колдобойбуз биз, чынында эле колдобойбузбу, жигиттер? Колдобойбуз. Нааразыбыз. Бүт байлар менен кетип баратасыңар монтип эметип. Карапайым элди унутуп койдуңар. Алдында жомогуңар, токтоткула.